Бул парламентте дагы мындай кайым айтуучулар башталды, өзүң эле көрсөтө берсең. Мен сизден суранганым, тынч эле отуруп берип коюңуздар, сураныч деп атам. Микрофонго чыгып сүйлөңүз, жооп берейин. Жок, микрофонго чыгып сүйлөңүз, жооп берейин. Кантип атат сүйлөйм? Мен сизге конкретно эмне деп сүйлөдүм? Жок, эми кичине угуп берип койгула да, айланайын, бул парламент го. Жок, мен сизге конкретно айтып атамбы? Жок, конкретно Акылбек байке деп айттымбы? Акылбек мырза деп айттымбы? Жок, общий айтып атсам, мына сүйлөшүп атышпайбы? Ошолорго айтып атам. Мындай Урматтуу депутаттар, урматтуу депутаттар, тынчтанып угуп коюңуздар, урматтуу депутаттар. Мен эмне, туура эмес нерсе айтып атамбы? Бири бирибизге урматтуу көрсөтөлү, угалы деп атабыз. Вообще укпайсыңар могу жака чыккандардычы. Бажа быжы гыжы гыжы быжы быжы болуп эле базарда отургандай жазышат комментарийге. Комментарийге жазышат, эмнеге сүйлөп атканда эч ким укпай эле деп. Айланайындар, бири бирибизди урматтайлы да. Ушул жерге өкмөт келсечи, эй, үнүңөр чыкпай калат. Өзүңөр кылып атпайсыңарбы, урматтуулар, коллега.